Men sigaret çekmeymin, asılay vapşı kollanmaymin, spirtnega jokmун. Tişime ubagында kam көрөмүн. Бирок ошентсе деле тишим саргарып, оозум жыттанчы болду. Эмне кылсам болот? Men bilemin sağa emne kılış gerektiğini. Sen YouTube'da Bakıt Vlogs kanalından жооп таба аласың. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү видеода саргайган, микробтуу жана жыттанган тиштерди агартып, микробдорду жок кылуу үчүн пайдалуу кеңештер менен бөлүшүп, сиздер менен кайрадан мен Бакыт Камчыбеков. Саргайган, микробтуу тиштерди жана жыттанган оозду тазалоо үчүн керектелчү продукцияларга 1 даана лимон жана кадимки эле тамак аш содасы колдонулат. Себеби лимондун ширеси тишти агартууга, тиш арасындагы микробдорду өлтүрүүгө жана ооздун жытын кетирүүгө жардам берип, ал эми тамак аш содасы болсо тишти кошумча агартып, жалтыракай абалга келтирет. Биринчи рецепт: жарым чай кашык тамак аш содасына лимондун кесиндисинен 4 же 5 тамчы аралаштырып паста жасап алабыз да, даяр болгон паста менен тиштин жогорку, ылдыйкы, алды жана арткы жактарына тиш щетканын жардамында ышкалап жууп чыгуу керек. Андан кийин жылуу суу менен оозду чайкап салабыз. Бул процедураны жумасына 1 жолу жасоо жетиштүү нормада болуп эсептелет. Экинчи рецепт: жарым стакан кайнатылбаган жылуу сууга жарты лимонду сыгып алабыз да, жумасына 1 жолу тишти чайкап туруу керек. Ошондой эле тиш гигиенасын сактоодо тиш щеткаңызды ар бир 2 же 3 айда эле алмаштырып тим болбостон, тиш щеткада микробдорду жоготуу үчүн жумасына 1 же 2 жолу ооз чайкоочу каражатка же спиртке салып турууну адатка айлантыңыз. Ушуну менен бүгүнкү тиш гигиенасы боюнча кыскача видео аягына чыкты. Эмки видеолордон көрүшкөнчө аман болуңуздар.